Салам, достор, кандайсыздар? Мен бул бот жөнүндө аябай көп эле видео чыгарып атам. Бул төлөп атат. Оюн ойноп акча чыгарып алсаңыздар болот. Эми бул жерде азыр көрсөтүп берейин. Мынакей, бул жерде «Открыть» деген жерди басып, мына браузерный версиясына кирип алабыз. Анан кирип алгандан кийин мына «Вставка» дегенди басабыз. Азыр учуп кетти, жеңилип калдык. Дагы басабыз. Мынакей, азыр могу жерди басышыбыз керек. Мына жерди басканда ушу уттук. Азырчы ушундай кылып эле ойной беребиз. Могу жерде «Ставканы» басабыз. Анан жашыл болуп чыккандан кийин могу жерди басып коебуз. Мынакей, болду. Ушундай кылып эле ойной беребиз. Негизи 1-2 рубль кошулганда эле мен токтото берем да. Ушундай кылып ойнойм. Бир жеңиш болгондон кийин эки жолу утулабыз да. Ошондуктан бир жеңиш болгондон кийин мен токтотом да, чыгып кетем дагы, кайра бир сааттан кийин кирип, анан ойной берем. Азыр мынакей, бул жерди басабыз, «Выплатить» деген жерди басабыз, анан «Пайерди» басабыз. Азыр мынакей, биз 198 рубль чыгарсак болот экен. Өзү балансыбызда 366 рубль бар. Мен Пайерим дайым чыгарып келген Пайерим бар. Мынакей, аз аздан болсо деле чыгарып берем, аз болсо деле акча да. Азыр ушул акчаны, 198 рубльди чыгарабыз, автоматически түшөт акча. Мынакей, 198ти чыгарабыз. «Заказать выплату» дегенди басабыз. Мынакей, жашыл болгону успешно кеткен. Мына, достор, 198 чыгарганыбыз 186 болуп биздин балансыбызга түштү. Мынакей, кайсыдан түшкөнү дагы бул жерде Жетграм деп жазылып турат. Азыр эле түштү, историядан көрсөк болот. Мынакей, 6-февраль, 23төн 38 мүнөт өткөндө деп турат. Мынакей, акчасы автоматически чыгат. Мына, азыр менин балансымда 168 рубль калды. Негизи бул сайтта мен 4608 рубль чыгарып алыпмын. Мынакей, мен акча чыгаргандан кийин менин балансымда калды. Эми негизи бул сайт 30 рубль реальный счетко, 1000 рубль демо счетко берет. Биринчи демо счет менен үйрөнүп алганыңыздар жакшы 1000 рубль менен. Анан 30 рубльди акырын көбөйтсөңүздөр болот. Мен ошондой кылгам. Акчага күйбөш үчүн ошо 1000 рубль менен ойноп үйрөнүп, анан 30 рубль менен көбөйткөм, 400гөбү, ушундайга көбөйткөм. Анан көбөйткөндөн кийин акча салып, анан оюн ойноп чыгарып алгам. Буга азыр минимальный акча салуу. «Пополнить» деген жерди басалы эле. Мен трон менен салгам. Мынакей, 15 трон салган экенмин. Ошондо 128 рубль болгон экен. Ошондо 15 трон салсаң болот деп жазылып турган. Азыр сөзсүз 300 рубльдик трон салыш керек, мына могу курс менен эсептеп. Анан бир жолу салып алгандан кийин калганын болду, ошол менен эле, ошол акча менен эле акырын айланта берсеңиздер болот. Мен ошондой кылам. Азыр 168 менен акырын акырын айлантам. Айлантып, 300гө көбөйтүп, анан 300дөн анан акырын чыгарып баштайм. Мен ошондой кылып иштейм да. Аздан болсо дагы чыгарып берем, аз болсо деле акча да. Мынакей, бул жерден адрести скопировать этип алып, ушул адреске трон менен салсаңыздар которосуздар. Эгерде трондон башка Юмани, мынакей, российский Билайн, ушул абоненттер менен да салсаңыздар болот экен. Киви менен салсаңыздар болот. Анан Өзбекстандыкы да бар экен. Анан РФ карталар менен салсаңыздар болот. Эми бизге ыңгайлуу, бизге ушул монеталар менен салганыңыздар жакшы же болбосо Киви менен салсаңыздар болот. Ушундай, достор, ойноп көрүңүздөр. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.